Subhanallah, ушул нерселер дайыма жашооңдо болсо, иншалла сөзсүз Кудайым насип кылса, иман нуру сизден түшүп кетпейт деген айтайынчы. Мүмкүн кээ бирлер туура эмес түшүп калып, түшүнүп калсын, кээ бирлер мындай десең, жок, ар нерсе айтып берет экен, жок. Айтайын деген нерсем бул биринчиси. Оозуңан тообоң түшпөсүн. Тообоң таубатын насуха болсун, жүрөк менен болсун. Дайыма бушаймандык менен, ey Алла, кечир мени деп жүрөлү. Бир. Экинчиси, Алланын берген неамат жакшылыгына шүгүр айталы. Анан үчүнчүсү эми буга кыймыл аракет керек. Дайыма daarаттуу жүрөлү. Daarатың бар болсо, daarат үстүнө daarат алалы, машалла. Нур үстүнө нур болот. Түшүнүктүбү? Эгерде ушул үч нерсе болго турган болсо, тообасы кабыл болгон адам кор болбойт. Шүгүр айткан адам эч качан кедей болбойт. Daarаттуу жүргөн адам эч качан намазды кылбайт. Түшүнүктүбү? Бардык нерсенин башында тепкич болот үйгө кириш үчүн. Бу диндин тепкичи ушул үчөө. Тооба, шүкүр, дайыма пайгамбар сүннөт болгон daarатка көңүл буруу, машалла. Мына ошондо калган нерселерди кылуу оңой болот экен.